Салам, жалпы бир туугандар, мекендештер! Мен Инстаграм баракчама бир жарнаманы киргизерде сөзсүз түрдө пайдасы барбы, жокпу экенин билип туруп киргизем, себеби бул дагы аябай чоң жоопкерчилик. Бул сөздү эмнеге айтып жатам? Себеби мына алтын батек деген сонун бизде жаңылык болуп атат азыр Кыргызстанда. Ошону мен апама алып бердим. Чындыгында пайдасы аябай көп экен. Кийгенден кийин бир минутага жетпей эле өзүнүн таасирин берип баштайт экен. Буту ооруп баса албагандар 15 минутадан кийин эле, 15 секундтадан кийин даже басып кетет экен. Аябай таң калдым, мен дагы күбө болдум. Ушул видеонун артынан дагы кандай пайдасы бар экенин көрсөңүздөр болот. Анан байланыш номерлерин дагы жазып коебуз. Ишенбесеңиздер, барып эле кийип көрүңүздөр. Эгерде пайдасы жок болсо, сразу албай койсоңуздар дагы, сатып албай койсоңуздар дагы болот. Эч ким эч качан оорубасын. Аталарга, апаларга алып бериңиздер, жалпы бир туугандар. Сиздерге де бул мини аппарат алып коебуз. Бүт тамандагы ооруларды, май тамандарда сөөк ооруларды, сколиоз, артрит, артроз, бруцеллез, туберкулез, муун ооруларына аябай жакшы да. Бул биздин магниттик поле жамап берет да, бизге күч кубат берет да. Азыр бул жактан көрсөңөр болот, бул жаңы мындай болот өзүнүкү цвети. Анан мисалга, бөйрөк оорулардыкы мындай карарып кетет да. Өтүндө, боорунда проблема болсо, ушундай жапжашыл болуп калат да. Анан эгерде жүрөгүндө проблема болсо, кызарып кетет булчу, цвети кыпкызыл болуп калат. Өпкөсүндө проблема болсо, бозоруп кетет цветичи. Азыр мен силерге мунун кандай күч кубат бергенин көрсөтөм. Баштаңыз. Эр жигит, рахмат! Мындайды мен өмүрүмдө көргөн жок элем, 70 жашка келип. Алтын батек дейт. Алтын батегиңе рахмат! Кыргызстанга дагы ушундайларды алып келе бер. Мага окшогон оорукчан кишилерге жардам берип алып келип атканыңа рахмат. Жакшы экен, мага жакты. Выше крыши. Мына 5 килолук үстөлдү көтөрүп калдым бир колум менен. Вторая группа инвалид. Жеңилдик барбы? Жеңилдеп калдыңызбы? Жеңилдеп калдым. Бутум ооруп, мына мынтип отуракчу эмесмин да. Канчадасыз? Иә. Жашыңыз канчада? 73тө. 73тө апа. Менин мамамдай экен. 73. Азыр таягы жок болсо, мен моундай басып элем. Азыр мына батекти кийгеним, мына денем түзөлүп, жеңил басып калдым. Мына жеңил басып калдым. Бул канча точканы дагы таасир берет экен, магнит бар экен, алтындан жасалган дейт. Ошону бүгүн Воронцовкага жатып, жакшы болбой, инсульт алган дейт. Кайтып ооруп калып, мына жерге келип, чалым жакшы болуп басып, таякты дагы таштап басып койгон, басып кетти. Колун көтөрүп калдым. Келгиле, алгыла, жакшы болгула баардыгыңар. Мына басып жүрөт, түз басып жүрөт, башты көтөрүп туруп. Мына эңкейип келген жана таягы менен келген. Мына таягы бул жакта турат, өзү басып жүрөт мына. Өзү басып жүрөт. Бир минут, э. Кетейин, рахмат бул алтын батегиңерге. Мен алтын батекти кошунамдан угуп алып эле келдим эле. Азыр бийики кийип алып, мага жардам болбойт го деп отуруп, отурсам эле мынтип отуруп туруп калдым. Булардын баарын кармап аттым эле. Мына мынтип отуруп туруп жакшы болуп калбадым. Канча килограмм чыгасыз? Ой, мен 140 чыгам го. 140 килограмм. Ана мына көргөндөр, мына. Кадимкидей тердеп. Булар өздөрү дагы алды мына. Жакшы экен, аябай жакшы экен, алыңыздар. Ой, аябай жакшы экен, жакшы экен, аябай жакшы экен. Алдыңа кетейин, ушу эл оңдогула. Болду. 4 жыл мурун алып, үйгө алып барсам, күйөөм урушкан муну: «Эмнеге алып алдың бул пластмассты? Жөн эле пластмассты 15 миңге алып алдым», — деп. Кырылганбыз кызылдай эле. Анан өзүм повар болуп иштейм. Анан муну мен эме кылгандан кийин баш оорум кетти, варикозум кетти. Кумгалдан келгем. Алтын батек жакшы экен. Мына кийгениме 5 эле мүнөт болду. 5 мүнөттө мына отуруп тура алчу эмесмин. Мына аябай жакшы экен. Келгиле, Кудай Таалам шыпасын берсин. Бутуңузду көтөрүңүзчү. Мына монтип калдым. Минте алчу эмесмин, көтөрө алчу эмесмин, кыймылдай алчу эмесмин. Шүгүр, азыр мына 5 мүнөттүн ичинде азыр. Артрит, э, бутуңуз? Бутумда мына мынтип шилкетчү эмес. Секириңичи, үйдө секирип көрүңүзчү ана. Болду эже. Биз силерге мына өткөндө дагы алтын байтек жөнүндө кеп кылып кеткенбиз, сүйлөшүп. Буну дагы бир жолу силерге түшүндүрүп берсем, составында ион магнита, ион серебра, ион золото, анан адамга эң керектүү элементтер бар. Тамандагы 20 000 точканы басып жүргөндө эле массаж кылып, лечение кылып турат. Биздики китайский оздоровительный центр. Бул жерде биз от менен, палочка менен лечение кылабыз. Кытайларда таманды экинчи жүрөк деп коюшат. Таманда бүт нервный клеткалар жайгашкан. Бул бел оору, бут оору, артрит, артроз, сколиоз ооруларына, май тамандарга аябай жакшы кетет. Аялдар төрөттөн кийин өзүнүн формасын алып келет. Андан сырткары адамдагы беш органды калыбына алып келет. Мисалга, жүрөктү, бөйрөктү, өттү, боордогу токсиндерди, шлактардын баардыгын тартып алат. Булчу өзүнүн цветтери өзгөрүп турат. Тамандагы моундай 20 000 точкалар бүт массаж кылып турат да. Кан айлануу системасы аябай жакшы жүрөт. Биздики 100% оригинал. Моундай упаковкасы менен, ичинде моундай китепчеси болот. Оригиналдардын могул жерде номерлери болот. Анан азыркы учурда кимдер алып келип арзан баада сатып атышыптыр, билбейбиз аларды. Биздики мына 4 жылдан бери иштейбиз, 15 500 сомдон. Негизи 15 500 экен, менин атымдан барсаңыздар, 14 500гө беришет.